11 каналында кабарларды баяндообузду улантабыз. Депутаттардан түзүлгөн комиссия чет жердеги элчиликтерге иштеп жүрүп Кыргызстандын кадырын түшүргөн дипломаттардын жүрүм-турумдарын таразаламай болду. Тактап айтканда, Жогорку Кеңештин эл аралык иштер боюнча комитети пара алгандан баштап бейбаштык кылган элчилик кызматкерлерин тартипке салууга убакыт келди дешет. Ошондой эле депутаттардын пикиринде Кыргызстандын беделин түшүргөн андай дипломаттар дагы деле эч нерсе болбогондой кызмат ордун сактап отурушкан көз жаздымына калтырбоо керек. Кыргызстандын имиджин түшүргөн кыргыз дипломаттары туурасында теманы парламент депутаты Абдувахап Нурбаев менен улантабыз. 11 каналына куш келипсиз. Абдувахап мырза, биз жогоруда айткан Тышкы иштер министрлигинин ишмердүүлүгүнө баа берүүгө эмне негиз болуп атат? Анан дагы комиссия түзүлдү, курамына кимдер кирди? Бул биздин ошол эл аралык мамилелер коргоон жана коопсуздук комитетинде каралып, анан атайын чечим чыгарылып комиссия түзүлдү. Комиссияга 5 депутат кирди. Бул Республика Ата журт фракциясынан Атамекен, Өнүгүү жана СДП фракциясынан кирди. Биз буюрса жакын арада ишти баштайлы деп атабыз. Мен да ошол СДП фракциясынан ошол комитетке комиссияга мүчө болуп кирдим. Эң чоң себебинин негизи бул акыркы убакта биздин дипломаттардын сыртта жүргөндөгү өздөрүнүн жоруктары, ар кандай терс жоруктары чыгып атпайбы, массалык маалымат каражаттарыначы. Ошону иликтөө үчүн эмне үчүн ошондой кызматкерлер ишке алынып калып атат да, анан сыртка чыгып бизди мамлекет уят кылып атат. Ушул маселелерди кароо негизинде түзүлдү. Дипломаттардын кылык жоруктары эрежеге туура келбейт дегенди кандай түшүнсө болот? Эми мына кечээки эле маалымат боюнча Тажикстанда бир контрабанда менен кармалды. Дагы биздин бир Кытайдагы элчиликте иштеген бир адамыбыз Кытай элчилеринен, Кытай ишкерлеринен акча алып кармалыптыр, бир маселени чечип берем деп. Казакстанда бир семинарда, бир чоң туроператорлордун семинарында биз тур эмес өзүнүн алып жүргөн ушундай толтура массалык маалымат каражаттарына маалыматтар чыгып атат да, ушуну иликтөө үчүн ушундай адамдарды кандай негизде конкурс менен алып атасыңар, кандай критерийлер каралып атат, эмне үчүн бизди уят кылып атат деген маселелердин негизинде болуп атат да. Өзүңүз жогорудагы кырдаалдын түзүлүшүнө эмне себепкер деп ойлойсуз? Же болбосо дипломаттын этикасына сыйбаган иштер жасалып жатканына кимди күнөөлөйбүз? Жок, бул жерде ошол адамдарды ачык айкын конкурс менен кабыл алынбаганын деп ойлойм мен өзүм. Эми комиссия буюрса бир ай иштеп жыйынтыгын чыгарат. Алдын ала менин оюм ошондой болуп атат да, анткени көп жерде билинбей эле калып калат да, ошол Тышкы иштер министрлигинде кандай конкурстун, кандай критерий негизинде ошол адамдар ишке алып аткандыгынчы. Маегиңизге рахмат. Кыргызстандын имиджин түшүргөн кыргыз дипломаттары туурасында кээбизди парламент депутаты Абдувахап Нурбаевдин пикирин уктук.